Элин, жерин акчага саткандар бардык доордо болгон. Күнөөкөр ким? Башка нерсе жок. Бир да мигранттын баласы бияка кыргыз болуп кайтпайт. Мен ушул сөзүмдү кыркып алып, тараткыла, сотко бергиле, мен жалган айтсам. «Папа, ты чё там, иди в свою Киргизию», — деп койт өзүңөрдү. Биздин байлыгыбыз бул эл, туугандар. Кытай тилин өздөштүрүү башталды. Бияка кытай кирсе, эч ким эч нерсе кыла албайбыз. Кыла турган адам жок, кой дей турган адам жок, баардыгы кеткен. Кайтыңыздар. Эми мен бул сөздөрдү мамлекеттик каналдардан чыгып айта албайм. Эй, жигиттер, ата бабаларыбыз Манас атабыздан бери келаткан жеринен куру калыш коркунучу турат азыр.